Бул жерде түзүлгөн шарттар жана жасалгалар той үчүн эмес же бир аристократтын сый тамагы да эмес. Ош облустар аралык балдардын жана өспүрүмдөрдүн кургак учукка каршы ооруканасы дал ушундай шарттарды түзүү үчүн тендерлерди жарыялап келген. Ал эми бул шарттар бейтаптар үчүн десеңиз, анда сиз жаңылышасыз. Мунун баары ооруканага келген коноктор үчүн экен. Ишенбей жатсаңыз керек, алдыда мен баарын айтып беремин. Ош облустар аралык балдардын жана өспүрүмдөрдүн кургак учукка каршы ооруканасы 2018-жылдан 2023-жылга чейин бир нече күмөн жараткан тендерлерди өткөргөн. Алардын бири 2022-жылдын 14-декабрында эмерек жана ашканага керектелүүчү идиштерди сатып алууга жарыяланган тендер. Анда 152 900 сомго бир топтом ресторан жабдууларын, бир даана видоискатель, парда, балдахин же болбосо жатак чатырчасын, жалюздар, ашкана жабдуулары, диван, аэрохоккей үчүн стол, жүл килем жана айнек идиштерди сатып алуу пландалган. Порталга бул сүрөттөрдү жүктөшкөн. Ал эми аталган тендерди 132 600 сом сунуштап, СК Идеал ЛТД компаниясы утуп чыккан. Дагы бир кызыктуу жагдайды карап чыгабыз. 2021-жылдын 23-ноябрында самын, айна сыяктуу тазалык каражаттарын сатып алуу үчүн тендер өткөрүлүп, 386 700 сом сунуштаган Ибраева Айжан Идрисбековна аттуу ишкер жеңүүчү аталган. Анын ичинде 2000 даана кир самын, 1500 атыр самын, 500 даана шампунь, 500 килограмм айна, тагыраагы жарым тонна. Мындан сырткары дагы 200 пачка айна, дагы 500 даана айна, 500 даана суюк самын жана башкалар сатып алынган. Бул жерде сандар белгиленген, бирок көлөмү көрсөтүлбөй калган. Андан бир ай өтпөй 2-декабрда 400 525 сомго дагы бир тендер жарыяланып, НМА Group компаниясы жеңген. Анда кайрадан 3000 даана кир самын, 240 пачка айна, 1150 даана атыр самын сатып алынган. Бирок ушундай көлөмдө атыр самын, кир самын сатып алынганы менен бейтаптарга муну колдонууга болбойт экен. Азыр бизде баягы талап боюнча баардык стационарларда суюк самын деп талап кылынат да. Ал жерде кир самын же эмесе рак самын же башка жыттуу, жыпар жыттуу баягындай предметтерди колдонсун деп айтылган эмес да. Бизде ошол баягы суюк самынды талап кылынат да бизде. 2023-жылдын 2-февралында тиричилик буюмдарын сатып алуу үчүн 65 750 сом тендер жарыяланган. Анын ичинде 4 даана гроб жазылган. Бирок 2023-жылы ооруканада өлүм каттала элек. Ал эми аталган тендерди 53 005 сом сунуштаган Sky Resort Group курулуш компаниясы жеңип чыккан. Эми кайрадан эң биринчи айткан тендерге кайтабыз. Эсиңиздеби, оорукана жүл килем сатып алган болчу. 2018-жылдан тартып ушул күнгө чейин 13 жүл килем, 5 жөнөкөй килем сатып алынган. Бирок кургак учук менен ооруган бейтаптар жайгашкан жерге жүл килем салганы такыр мүмкүн эмес. Негизи ворустый нерселер бар, килемдер, паластар, алар өзү негизи стационарларга коюлбаштыгы керек да. Неге дегенде, биринчиден, баягы микобактерия туберкулеза деп коет, анын палочкалары, таякчалары алар абада учуп берет да. Анан ошол ал жерге микобактерия туберкулездун сырткары башка микробдор дагы, башка бактериялар дагы, олардын споралары, может, алардын башка нелери ошо ворустый килемге же паласта калышы мүмкүн деген максатта. Анан аларды анан биринчиден аны уруксат берилбеген да. Ушул эле тендерде балдахин же болбосо жатак чатыры жана жалюзи жазылган. Бул буюмдарды дагы стационарларда такыр колдонууга болбойт. Ош облустар аралык балдардын жана өспүрүмдөрдүн кургак учукка каршы ооруканасына барып, жогоруда айтылган тендерлер боюнча алардын да жообун угуп келдик. Өлүм катталган. Өлүм эки жолу эми оорукана болгондон кийин катталат да. Андан 23-жылы катталдыбы? Катталган жок. 23-жылы. 23-жылы ушу өлүм катталбаса деле сиздер гроб алыпсыздар да, төрт штук гроб алыпсыздар. Тендерге турат. Ошол Эй, карындашым, буну жанагы жазып атканда грабелини гроб деп жазып коюптур. Аны тактап порталга кайрадан бергенбиз оны. Эй, грабели. Дагы деле гроб деп турат биз. Бүгүн карап келдим. Оны билбейм. Грабелини, гробду биз эмне кылабыз? Тендерде Дагы эмелер жазылган экен да, рюмка, бокалдарчы. Баардыгы азыр барып көрөсүң. Негизи рюмка, бокалдын эмне кереги бар? Рюмка, бокал деген ал мынандай, баягы семинарлар өтүлөт, башка болот, кофе брейктер болот. Биздин международный организациядан келип уюштурат. Ошолор баягыны алып келип, өздөрү көтөрүп жүргөсүн деп мен баардыгын камсыздап койгом, турат алар баардыгы. Негизи ошондо кофе брейк өткөрүү үчүн рюмкалар алынганбы, бокалдар? Алынган, турат. Рюмка эмес, ал баягы сок иче турган бокалдар. Бокал отдельно жазылыптыр, сүрөтү менен турат да порталда. Ооба, алынган. Жүргүлө, азыр көрөсүңөр аны дагы, баардыгы турат. Конфетница деген ушунун баары ушулар э? Ушулар мына силер. Бул бокал э? Бокал. Рюмка дагы бар болчу го. Ана бул рюмка эмес баягы. Сүрөттө да, тендердин закупкисинде рюмка башка болчу да, отдельно. Ошондо көрсөтсөңүз. Могул дагы ушулардын эмеси? Ооба, ушулардан. Чайник, ложка. Так, бул ушул рюмка окшойт э, ушул мына рюмкалар. Комплект. Комплект ресторанное оборудование деп ушул окшойт э. Ооба. А мына скатерть дагы бар экен э? Скатерть дагы бар, скатерть дагы бар. Көрсөтсөңүз, азыр могу жака алсаңыз, ушул жерден көрөлү баарын. Көрсөтүп койсоңуз. А могул эмне? Чай. Чай ичкен? Кофе. Чайга иштетишет, кофе. Мындай. Бул сок пок ичкенге. Чы да бар. А бул жака өтөйүн э. Ошондо мунун баары кофе брейктерге дедиңизби, кандай дедиңиз? Мындай да, бизге часто иностранецтер келет бизди окутканы. Ошон үчүн баягыдай кылып эме кылбаш үчүн мыналарды алып койгом. Красный Кресттен келишти. Ошолор менен отурганда. Келгенде чай коесуң да, кыргызсың, анан эмне, анан сөйлөйдү, бирдеме коюп коесуң. Анан тем более иностранецтер келет, алар келгенде анан кыргыз ушундай жашайт экен деп кетпесин деп мен мынандай условия кылдырып койгом. Так, бул документтер экен. Документтер мына жерде баары көрсөтүлгөн. А могу занавеси, балдахины деген нерсе бар экен го? А балдахины дегенчи? Ал кайсы? Анан да анау үстүндөгү ошо балдахин деп аталса керек ошо. Жок, балдахин, ну занавеска отдельно экен, балдахин деп отдельно, сиз билсеңиз керек эже. Балдахин каерде экен? Баягы балдахин деген эмне болот? Балдахин деп могу кроваттын үстүнө коюлчу нерсени айтат экен да. Ушуну айтат бекен. Ушул пашаканага окшогон нерсе анан. Занавеска эмес бекен? Жок, занавеска отдельно, но балдахин деген ушул экен да. Ошол занавесканы да коюшу керек да, экөө өтүп атпайбы жерден, экөө. Жок, ал сизде занавеска и шторы деп отдельно жазылып турат. Эки занавеска и так жазылып турат ал жерде. Могу балдахин деген жок экен да. Мен биринчи болуп, тамам экен. Мынабы занавеска, шторы, балдахины деген мынау болот экен. Мынау болот экен, а мынау занавеска болуп кетет экен. Балдахин деген. Балдахини мынау экен. Ошондо тендерден ушундай өтөт экен мына неме боюнча. Мынашын балдахини деп айтылат экен. Столы для аэрохоккея или аксессуары дейт. Аэрохоккей деген эмне, билесизби же? Эмне деген ал? Ошол ал мындай настольный игра болот да, аэрохоккейчи. Ол балдар ойной турган. О, балдарга коюп берген аны. Балдарга азыр неме келет, көрсөтөт, ооба. Азыр балдарга коюп берет. Могу эжекелер билбейби ал каерде экенин? Бул завучубуз биздин. Негизи могу мектепте аэрохоккей барбы сиздерде, настольный игра? Же жокпу андай нерсе? Балдар ойнойт анан тенниске окшоп. Жок, андай жок. Андай жокпу? Андай жок бизде. Балдар мектепте окушат только, анан немеде корпуска барганда өздөрүнүн ошондой тихий частан кийинки немеси бар да, ошол жерде гана неме кылат. Эмне оюндар бар ал жерде? Ал жерде шахмат ойношот, шашка ойношот, домино ойношот, анан сыртка чыгып волейбол ойношот, топ ойношот да. Аэрохоккей ойношпойбу? Кайра хоккей ойношпойбу. Настольный игралар, Да, айткан нерселердин баары кайерде? Складта. Анан бизде туберкулез неме болуш үчүн обработка болуп турат, ошон үчүн кээде жыйнап коебуз. Мынандай условиялар түзүлгөн. Кире берсек болот. Бул жерде жанагы неме болгон үчүн, баягы жугуштуулар жаткан үчүн тамак ашы дагы ушул жерден берилет, түшүндүңөрбү? Мына бул тамак аш, мына бул берилген нерсе. Кечээ Красный Кресттен келип, дополнительно неме кылып, мероприятие өткөрүп кеткен кечээ күнү. Төшөктөр мынандай таптаза. Негизи Үч оборотто постельный белье бар, үч оборот. Ар бир палатада негизи баягындай раковина болуш керек деген бар го, бул жакта жок го? Ар бир палатага бизге андай болбойт, биз централизованный болот. Сиздерде каерде болот? Мына бул жакта. Деле мынакей аристонубуз бар, немелерибиз бар, мынакей, мына сабыныбыз, немелер, полотенце бар, санузел. Бул жерде дагы кир самын бар экен. Кир самын колдоносуздарбы? Только кир самын да, бул жерде только рак болбойт туберкулез да. Рак самын такыр колдонбойсуздарбы, рак самын? Самынды только баня. Жидкий мыло, анан анау колдонулат. Кир самын болбосо, туберкулез да. Кир самын бул мына туберкулездный палочкага кир самындан башка нерсе дезинфекция кыла албайт. Ана жидкий мыло, анан кир самын. Жидкий мыло менен колун жууп туруп, аркасынан кир самын менен жууйт. Анан дезинфекциябыз бар. Анан дезинфекция кылынат, түшүндүңүзбү? Мына ысык суу, муздак суу, баары бар, аристондор баары иштейт. Ал жакта. Мынандай эттер берилет, мынандай тарт. Биз ооруканага тендерлерден алынган буюмдарды тактаганы барганбыз. Ал эми мекеменин жетекчиси оорукананын шарттары менен бизди тааныштырып, экскурсия өткөргөнү үлгүрдү. Специально балдар үчүн мынандай идиштерге берилет, баардыгы фарфоровый идиш, чтобы обработка кылганга, чтобы удобно было. Илгеркидей алгыдай темир идиш деген түшүнүк жок азыр. Ушулардын баардыгын ошо через тендер сатылып алынып келинет. Буга чейин Т Медиа эмгек өргүүсүнө чыгып, кайра өз жумушуна кайта албай жүргөн Райгүл Дөпөнова аттуу жаран тууралуу материал жасаган болчу. Ал ооруканадагы тендерлер туура эмес өткөрүлгөнүн айткан. Тендерлерин кирип карап көрдүм. Тендерлери незаконный, нецелевой. Тендерлерин ошо өз каалагандай кылып, сговор экени көрүнүп эле турат. Ар нерселерди кылып көрүп атышат. Эми ошо директор ошол коррупциялык иштерин жабуу үчүн эле чыгарбайт атат деп ойлойм. Мен талабым ошо жумушка чыгаруу, жумушума кайтышым керек. Карындашым жазып аткан нерсени эми азыр териштирүү болуп атат, баарын тактап атышат. Эгер бул жерден бир нарушение болсо, ошонун результаты менен чыгышы мүмкүн. Ушул жердеги бир ооруган, эми баягыдай балдар жатат да, баягы жашоо тиричилиги, социальный болезнь да, ушунун бирдемесин жеп кое турган адам эмесмин да менчи. Урматтуу көрүүчү, биз сизге бир эле оорукананын бюджеттеги акчаны кантип максатсыз пайдаланганын айтып бердик. Сиздин, менин салыктардан чогултулган бюджеттин акчасына муктаждыгы жок эле нерселер сатып алынганын көрдүңүз. Бул маалыматты биз Ачык булактан, мамлекеттик сатып алуулар порталынан алдык. Жакында бул портал боюнча мыйзамга өзгөртүүлөр киргизилгенден бери мамлекеттик жана мамлекеттик үлүшү бар ишканалар тендерлерди порталга койбостон, каалаган жака өткөрүүгө укук алышкан. Журналисттерге, жарандык коомго тендерлерге мониторинг жүргүзүүгө, көзөмөлдөөгө мүмкүн эмес болуп калды. Мамлекеттин акчасын, салык төлөөчүлөрдүн акчасын мамлекеттик ишканалар кандай сарптап жатканына көзөмөл жүргүзүү өлкө өнүгүшү үчүн абдан маанилүү.